Мраморная айылындагы мектеп башка билим уяларынан өзгөчөлөнүп, аларга үлгү, маселен, тыныгуу учурундагы коңгуроонун ордуна духту, рухту көтөргөн кулакка жагымдуу кыргыз күйлөрү жаңырат. Аталган мектеп 250 орунду болуп салынган, бирок учурда калктын саны жылдан жылга өскөн сайын мектеп окуучуларынын саны да арбып 1200 бала билим алат. Албетте, ошончо окуучуга мугалимдин жетишсиздиги да күч болчу, ал көйгөйгө нүктө коюлду. Бул социалдык турак жайлар жаш мугалимдер үчүн курулган. Бир үй 4 квартирадан турат. Ар бир квартира 2 мугалимге ылайыкталган. Бүгүнкү күндө 8 мугалим жашайт. Айылыбызда мугалимдер жетишпегендиктен жогорку окуу жайдын акыркы курсунун студенттерин чакырып, ушул социалдык турак жайга жайгаштырып, мектепти жумуш ордун менен камсыз кылабыз. Ошондой эле башка жактан келген жаш мугалимдер дагы ушул жерге келип жайгашып, мектебибизге кызмат кылышат, эмгектенишет. Жашоо шарттары баардыгы ылайыкташылган, ичинде ысык суу, муздак суу, уктоочу, даярдануучу бөлмө, ашканасы бар. Манзура Мурзажан кызы Борбордогу Ишанала Арабаев университетинде акыркы курсту окуп жүргөндө Мраморная айылына келип, биология сабагынан сабак берип келет. Учурда социалдык турак жайда кесиптеши экөө 3 жылдан бери жашайт. Жалпысынан бул социалдык үйдө дээрлик бардык шарт каралган. Болгону жаш мугалимдер электр энергиясына гана төлөшөт. Келгенден баштап бул жакта жашап атабыз. Негизинен коопсуздук жакшы деп айта алабыз. Себеби бул жактан айыл өкмөттөн келишип, бул жакта еще жергиликтүү эми бар. Милиция кызматкерлери бар, алар карап турушат, айыл өкмөттөн карап турушат. Коопсуздук жакшы каралган. А негизинен бул жакка жашагандан бери эми университеттен да достор табасың да. Ошол сыяктуу эле бул жактан дагы кесиптештерди таап, бул жактан дагы жумасына 2-3 жолу жолуп чогуу отуруп чай ичебиз, же болбосо майрамдарда бири бирибизди куттуктап киришип чыгышып калабыз. Негизинен жакшы. А өзүм биологиядан берем сабак. Бүгүнкү күндө сабак жакшы негизинен. Анан балдарга сабак өткөндө баары бир даярданасың, даярданган условиялар бар. Жанагы иштегим келе турган нерсе болгондо баягы условия болсо жакшы го, иштегим келет. Андай условия бул жакта жакшы түзүлгөн. Бул социалдык турак жай жаш мугалимдерди жумушка тартуу жана ошол аймактын агартуучуларынын жетишсиздигин жоюу максатында салынган. Өнүккөн айылдардын катарына кирген Мраморная айылында чындыгында жакшы шарттар түзүлгөн. Эми жакында үй бүлөлүк дарыгерлер борборудагы курулуш иштери аяктаганы турат. Бул жакта бир гана көйгөй, элдин саны жылдан жылга көбөйүп жаткандыктан мектеп кошумча окуу корпусуна муктаж. Бул көйгөй да жакын арада чечилет деген жакшы изги тилегибиз бар. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, УТРК. Качуй.